Бисмилла рахмани рахим. Мына бүгүн мына Алай жайлоосунда, Каракиндик жайлоосунда 2020-жыл 7-июнь, 7-июнь күнү жаан катуу жаап, чагылган түшүп, мына Амат Аттокур аканын жылкыларына тогуз кулун, эки бээни чагылган уруп кетти. Мынакей, чагылгандын изи мына бул. Мынандай күйүп кеткен, чагылгандын изи күйүп түшкөн. Куйругуна чейин мына. Кулундан куйругуна да кеткен, аналарына күйүп кеткен. Өрттөп кеткендей. Мына биздин мына бул желе. Ушул узун желеге түшкөн. Мына бир кулун болду азыркы эсептегенибиз. Мына бир бээ. Мынандай эки кулун, үч кулун, төрт кулун. О, мына жерде беш, алты, жети, сегиз. Сегиз кулун. Сегиз кулун, эки бээ. Сегиз кулунбу? Сегиз кулун, эки бээ. Мына көк бээ, боз бээ. Общий 10 экен. Мынакей. Мында. Ушуга биздин Ала Өрөөнүн администрациясы жана МЧС эмне жардам берерин өздөрү билет. Биз видео менен доказать этебиз. Мына бир маалда неметкен. Мен Чоң Каракол айылынын, Үчтөбө айыл өкмөтүнүн Чоң Каракол айылынын тургуну Ормодоев Шерипбай, айыл кеңешинин депутаты боломун. Ушул Алай жайлоосунда.